Кыргызстандын энергетиктери доордун күчтүү талабын жүрөгү менен сезип, чечкиндүү так жана талыкпас иштерди алып барып жатышат. Урматтуу энергетиктер, чын жүрөктөн биз сиздерди куттуктайбыз. Бүгүнкү энергетиктер күнү майрамыңыздар менен баарыңыздарды урматтуу президентибиз атынан, жалпы министрлик кабинети атынан бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бүгін бізде энергетиктердің кесіптік майрамы. Ошоға байланыштуу біз бүгін өзүбүздүн коллегаларыбызга ушул акыркы жылдары 3-4 жылда эмне жумуш жасалды, анда кандай ийгиликтерге жеттик, ошону мындайча айтканда видеофильмде көрсөткөнгө аракет кылдык. Эми мен чыгып алып, трибунадан чыгып алып, баягы доклад окуганда бир түшүнүк, өзлөрүнүн көзү менен көрүп, жана өзлөрү кошо катышып, андай фильмди көрсө, бул башка түшүнүк болот. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө ошол биздин энергетиктер чоң мындайча айтканда жетишкендерге жетти. Ишке берилген чакан гез куруп электр Быйылкы убакта мына азыр кыш, өзүңөр көрүп атасыңар, 7-10 градуска чейин суук болуп атат. Алыскы райондордо 15-20 градуска чейин суук болуп атат. Бирок ошого карабастан биздин өчүрүүлөр мындайча айтканда жок эседе. Мен күнүгө оперативный данный бар бизде. Ошо түшөт, ар бир областтан канча өчүрүү болду, канча убакыттан кийин ошол өчүрүү кайра күйгүзүлдү, ошонун баарын өзүм контролдоп турам. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, андай мындайча айтканда авариялык өчүрүүлөр жок. Өзүңөр көргөн видео фильмден көрдүңөр, кандай шартта иштеп атат, 1 метрден ашык кар жааган региондорубуз бар. Ошол эле Каракулжа, Алайкуу, Нарын областында, Скөлдө ошого карабастан биздин энергетиктер бардык жерде мындайча айтканда оперативдүү иштөөдү жүргүзүп атат. Андан тышкары өзүңөр көрдүңөр, жанагынча Восток электро, Север электро, Ош электро деген компаниянын баары улуттук электр тармактарына бириккенден кийин мындайча айтканда ал жерде ар биринде совет директору, ар биринде ген директору, ошонун аркасында кошумча финансылар, каражаттар пайда болуп атат. Андан тышкары биз жылыга ушул электр энергия сатып алып атканда, жана импорт электр энергияны кошуна мамлекеттерден, мисалы үчүн бүгүнкү күндө Туркмения, Орус, Россиядан, Казакстан, Өзбекстан сатып алып аткан электр энергиянын баарына мисалы үчүн мамлекеттен субсидия берчү, мисалы үчүн Минфинден. Ошол субсидияны анан биз электр энергияны сатып алчу. Эгерде былтыркы жылдары 8 миллиард 400 миллион сом акча субсидия алсак мамлекеттен, мына 25-жылы 2 миллиард 200 миллиондун тегерегинде субсидия алдык. А 25-26-жылга уже такыр албайбыз. Ушу президентибиз Садыр Нуркожоевич келгенден бизге тапшырма койгон, ошол жана котельнийлердин баарын муниципальный мекемелерге өткөрүп, бул мэрияга өттү, акимиятка өттү. Мисалы үчүн шаарда, Бишкек шаарында котельнинин баары өзү тейлейт. Анткени ошол шаардын кардарларын ошол камсыз кылат да жылуулук менен. Ошону өткөрүп берди. Андан тышкары биз Токтогул КЭСин 4 агрегатын тең бүттүк. Ал жерде 240 мегаватт дополнительно кошумча кубаттуулук кошулду. Азыр Үчкоргон КЭСинде ар бир 2 агрегатын бүттүк. 9дан 18 мегаватт кошумча кошулуп атат. Эмдиги жылы 4 жылга жылына бирден өткөрбөй, эмдиги жылы 2 агрегатын 1 жылда бүтүрөлү деген пландарыбыз коет. Ошентип мамлекеттин экономикасын түздөн түз көтөрө турган бул электр энергия. Бүгүнкү күндө ошол биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич келип өзү контролго алып, өзү көзөмөлдөп, ушу бизге ушунчалык мындайча айтканда мүмкүнчүлүк, ошончолук бизге ошол ГЭСтерди курганга, закондорду өзгөрткөнгө, мисалы үчүн ошону жардам берди. Ошон үчүн бизде азыр мына эртеңки күнү 24 декабрда ушу Кемин районунда биз 100 мегаваттык күн станциясын ачабыз, уже ачылышы башталып. Андан кийин жылдын аягына чейин өзүңөр көрдүңөр, азыр Рокс деген компаниянын жетекчилигине да мен өзүбүздүн мындайча айтканда төш белгисин бердим. Ошол мындайча айтканда кызматташуу үчүн алар дагы жылдын аягына чейин уже электр энергия бере баштады. Учурдан колдонуп биздин республика боюнча энергетиктерибизди, көмүр ишканасынын жетекчилерин ошол бүгүнкү кесиптик майрамы менен куттуктап кетким келет. Ишиңерде ийгилик болсун, авариялык өчүрүүлөр болбосун. Эми Токтогул суу сактагычына суу көп болсун.